Баалары айкеш келе ушу коюлган. Мына 386 миллионго сиз өзүңүз ишенесиз мындай. Специалист катарына кенен айтып бериңиз, суроолор кайталанбаш үчүн. Жок, мен ишенбейм, бирок бул бааны биз чечкен жокпуз. Бизге чейин эле чечилип бул баасы, анан ошо оборудование ойноларды айтам. Ошого сиз ишенесизби, ишенбейсизби? Ошону айтсаңыз, кенен айтсаңыз ушуну. Жок, оборудованияларды ишен албайм, анткени ОЗП-да өткөндө заменчаныларын ошо иштеген оборудование иштегенин көрдүк. Анткени мен следственный органга дагы сүрөттөрүн бергем. Анкерный болуптур, мындай эле бетонго бурап коюшкан, трубалары жарылып, трещина кетип, бетон тиги фундаменттери, оборудованиянын фундаменттери трещина кетип, мен следствиеге ошо сүрөттүн баарын өткөрүп бергем. Значит, ал акча ал жерге иштетилген жок, ошончо 386 миллион доллар, туурабы? Бирден эми бирден бир эксперттерди жайлашка эмес, экспертти привлекать этиш керек го дейм. Анткени ошолор эле заключение бере албаса, мен болгон дефекттерди ошо сүрөткө тартылып следственный органдарга бергенмин. Жок, эми сиз эми кичинекей ишкананын директору болгон жоксуз да, туурабы? Биз сизден сурап атабыз. Ошол 386 миллион долларга сиз ишенесизби, ишенбейсизби, специалист катары? Сиз жок, мунун реальный, менин оюмча мунун реальный баасы бир 250 миллиондой болот. Значит, 120 миллион доллар, 130 миллион доллар урдалып кетиптир да, получается, да? Эми аны укук органдары жооп берет калды суроого. Эми башка суроо беришинин деле кереги жок, урматтуу депутаттар. Бул жерде мен да коллегалар кодуп мамлекеттик комиссия түшүш керек. Кийинки боло турган башчыларга да бул сабак. Бул саясий өзгөрүү кандай болорун баягы бүгүнкү күн тастыктап атат. Кече кандай мамиледе, бүгүн кандай мамиледе. Ошон үчүн баарыбыз аярлап бул маселени аягына чыгып, коомчулук аябай күтүп атат. Укук коргоо органдары бурмалабай, таза бул Кытайдын банкынан сурасак, кайсыл счетко кайсы акча которулган билинет, кайсыл заводдо даярдалганы. Тибай дем ачык айтып атат, ал кабель чыгарган завод экен, фирма экен депчи. Эми аны да аныкташ керек, бирок акчанын изине биз Кытайдан сурасак, алар уурдалган акчаларды бат эле айтып коет. Ошон үчүн мен дагы мамлекеттик комиссия түзүшүн мен сунуш кылат элем. Рахмат.